Ассаламу алейкум. Керемет кечиңиздер менен сүйүктүү замандаштар. КТРК спорт каналынын телекөрүүчүлөрү, спорт күйөрмандары, жалпыңыздарды кирип келген мына 2017 жылдын эң алгачкы жаз күнү менен куттуктайбыз. Демек өлбөгөн жанга жаз келет демекчи. Аябай бир өзүнүн суугу менен, өзүнүн бир ушундай татаалдыгы менен артта калган кыш мезгилинен аман эсен чыгып, жакшы маанай менен жаз мезгилинде жолугушуп отурабыз. КТРК спорт каналы жаздын эң алгачкы күнүндө Арена программасын баштайт. Бүгүн биздин студиябызга адаттагыдай эле сыйлуу коноктор келип отурган мезгили алдыңкы бир сааттын аралыгында өзгөчө маек жүрмөкчү. Андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар, кызматыңыздарда. Мен Алымбек Адылбеков болмокчумун, эмесе биздин студиябыздын коноктору менен тааныштырып берели. Ошол жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген ушул кыргыздын макалын өзүнө тут туткан бүгүн бир канча өнөрдүн ээлери, ушул спорттун чыныгы чеберлери келип отурат. Кимдер деп аткан болсоңуздар, азыр тааныштырып баштайбыз. Демек эң алгач ушул бодибилдинг деген түшүнүк Кыргызстанга акыркы жылдарда мыкты деңгээлде жайылып, өзүнүн ушул кулачын кенен жайып, акырындык менен ушул спорттагы өнүгүп келе жаткан мезгили. Түшүнбөгөндөр үчүн кыргыз айтып турган болсок, боди деген сөз бул дене дегенди түшүндүрөт экен, ал эми билдинг деген сөз жасоо же болбосо куроо. Ал эми ошол эл аралык тилде айтылгандыктан боди билдингди биз которбой эле ушул боди билдинг жана ошондой эле пауэрлифтинг боюнча спорт чебери, ошондой эле актер байкебиз татынакай биздин Эмилбек Надырбаев. Ассаламу алейкум байке. Ассаламу алейкум. Кош келиптирсиз. Жана ошондой эле ушул байкебиздин иниси, шакирти, бул жигит дагы көптөгөн ушул спорт тармагындагы кесиптерди өзүнө аркалап жүрөт. Же болбосо ушул эле бодибилдинг, ошол эле пауэрлифтинг өз учурунда ушул эрежеси эр уруш боюнча дагы спорттун чебери болгон дагы биздин сүйүктүү коногубуз Жаныш Нуржанов. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кош келиптирсиз. Рахмат. Эмил байке, алгач ушундай бир алтындай болгон убактыңарды бөлүп келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Алдыда ушул бодибилдинг жөнүндө, ушул негизи эле денени чыңдоо жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы кайрылып кетмекчимин. Сиздер дагы биздин маекке пикир кошсоңуздар болот. 0312 65 66 39 мына сиздердин экрандарыңыздарда дагы пайда болду. Уюлдук телефондон чалган болсоңуз 0312 кодун унутпаңыз. Ал эми үйдүк телефондон чала турган болсоңуз жөн эле 65 66 39 номери менен бизге келсеңиздер болот. Алгачкы суроо төмөндөгүдөй болсун Эмилбек аке. Бодибилдинг деген түшүнүк Кыргызстанга качан келген? Анан сиз эмне болуп аралашып машыгып жүрөсүз? Бодибилдинг деген түшүнүк биз окууну айылдан бүткөм. Ошо обасына караштуу Каралжы районунун Чалма айылынан. 2003 11 класс бүттүм. Бул жака келип окууга тапшырып, эми айылда условия жокту. Бул жактан келип залдарга кирдик, кисек баары-баары штангалар жакшы, анан кызыгып баштадым. Ага чейин эле айылда жүргөндө кинолор түрткү болду го дейм. Арнольд Шварценеггер, Ван Дамм дегендер. Ошолор. И машыгып баштадым анда. Билбейм да бул кандай машыгат. Тренер машыктырчум үйрөтүп баштады. Баштады. Эми айылда кара жумуш иш кылабыз да, малайда дегендей. Кетимен кармап коюп алган. Ушу бул жактын жакшы көрсөтүштөрү көрсөтүп баштадым. 1-2 жыл машыккандан кийин эле тренер ушу бодибилдингке көрбөйсүңбү бир юниорский жаш балдар арасында деп. Ошого чыктым соревнованияга. Анда билбейм эле көп. Чыгып анда жакшы местолор болбоду. Андан кийин убакыттар өттү. Ушу эмгектин артынан анан кийин акыры чемпион болдук. Кыргызстан утту. Жаңылбасам 2014 жылы чемпион болгонсуз. 2014 жылы чемпион болдум. Май айында. Ошентип аз машык эле атабыз көп. Түшүнүктүү. Жаныш мырза, сиз эмне болуп аралашып калгансыз бул тармакка? Мен спортко айылдан 9 класста кикбокс түрүн мен машыкчумун. Андан кийин окууну бүтүп шаарга келгенден кийин эрежесиз эр уруш менен тренировка кылып, ал жактан бир нече жолу чемпион болдум. Андан кийин бир иним аркылуу байкенин залына келдик. Келип анан бул жактан өз карап 6 айдын ичинде жакшы результат кылып, бодибилдинг спортуна чыгып көр деди. Карап туруп элечи, дене түзүлүшүн карап туруп эле анан айтты, бодибилдингке чыгып көр. Жакшы дене чыңгоо жакшы экен, пропорция жакшы деп даярдап 6 ай убакыттын ичинде 23 жашка чейин ошо юниор деп коет, ошо жаштар арасындачы, жаңы өсүп келаткан балдар арасында чыгып анан ошо биринчи жолу эле чыкканда экинчи орунду алгам.
Кыргызстандын ичинде. Кыргызстандын ичинде. Түшүнүктүү. Ошентип аралашып калдыңыз. Ошентип аралашып. Дагы ийгиликтерди каалайлы. Эмил байке, ошол эле учурда сизди кино тармагынан да көрүчүрөбүз. Кээ бир кинолордо терс кармандардын образын, кээ бир кинолордо оң кармандардын орман. Ошол спорт менен кинону тең алып кетиш оорчулукка жатпай атабы? Кайсынысы кыйыныраак экен? Эми кандай десем, спорт менен баштан машыккандан машыгып жүрөм. Мал спорт жагы кичине мындай өзүмө көнүмүш иш да, кино жаты кыйын. Эми жанагы маңдайыңа камера калса сүйлөй албай каласың, анан режиссер жакшы аткарбайсыңбы дейт. Анан эптеп аткарганга аракет кылабыз кайталап. Анан кыйынчылыгы көп эле, азыр дагы кино жатында жүрөм, аз да тартыптабыз. Кечинде колум бош болот, бир ондон кийин кечке малкы съемка кылып, ошо караш менин убактыма карап кечинде түнү съемка кылып атабыз. Күндүз машыгуу менен алек. Күнү машыгуу менен алек. Балдарды машыктырам, өзүм да машыгып атам азыр. Түшүнүктүү. Сыр болбосо ал кино эмне жөнүндө, качан даяр болуп калат дегендей? Ал кино буюрса ушул жылдын аягына даяр болуп калат. Буга чейин көптөгөн киного түшкөм. Анан өзүм баш каарманды ролун ойногом, Кашкырды мыйзам деген. Ошонун экинчи бөлүгүн азыр тартыптабыз. Түшүнүктүү. Ийгиликтерди каалайлы. Жаныш мырза, ошол өспүрүмдөр ортосунда экинчи орун алган экенсиз, бодибилдинг боюнча. Эрежеси, эр урушка дагы машыгып жүргөнсүз, кикбокс менен баштагам дедиңиз, спорт чебер экенсиз. Ошол бодибилдингден башка дагы жараткан ийгиликтериңиз жөнүндө айтып өтсөңүз. Бодибилдингден башка жараткан ийгиликтер спорттон ошо пауэрлифтинг боюнча бодибилдинг дейм, денени көрсөтүш үчүн эле эмес, анан өзүңдүн күчүңдү, өзүңдүн эмеңди сынаш үчүн деле пауэрлифтингке чыгып, ал жактан экинчи, биринчи место болуп жүрдүм. Бир көп жолу эле чыктым, бир жолу биринчи место болдум, эки жолу экинчи место, эки жолу үчүнчү место болдум. Түшүнүктүү, ушундай ийгиликтер бар деп коеңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, келиңиздер, биз силерди күтөбүз. 0312-65-66-39 түз эфирге келиңиздер. Жана ошондой эле интернет айдыңынан Facebook социалдык тармагына кирип, КТРК Спорт баракчасына бүгүнкү дата менен арена программасын издеңиздер. Ошол жактан дагы байланышып, биздин конокторубузга жакшы суроолоруңуз болсо, тең бөлүшүп койсоңуздар болот. Эмил байке, ушул бодибилдинг, пауэрлифтинг деп атабыз, армрестлинг деп таяк тартыш, кол күрөш, ушул негизи эле жатып түртүү деп коет, ушулар жөнүндө өзүңүздүн кенен маалыматыңызды айтып өтсөңүз. Анткени бул спорттордун келгенине аябай деле көп болгон жок, акырындык менен өсүп келатат. Андыктан түшүнбөгөн телекөрүүчүлөрүбүз бар чыгар. Бул бодибилдинг менен пауэрлифтингдин айырмасы бар. Бул бодибилдинг дегенде денени түзүп куруу, чоңойтуу мышцаларды, а пауэрлифтинг дегенде ал оор нерсе көтөрүү, жатып түртүп, отуруп штанга, приседание, тяга дегендер болот. Биз мен өкөнөттөн катышып жүрөм. Бодибилдингке катышкан даярдансам, пауэрлифтингке катыша албай калам. Эмне дегенде бодибилдингде аябай эмени дисциплинаны кармайт. Биринчиден углевод жебейсиң, жалаң белок жейсиң. Жалаң тузу жок, май жок тамак жеп, лишний вести түшүрүп, 3 айдын ичинде бир 30 килограмм, 25 килограмм куюм да. Анан жалаң мышца калат, анан ошондо культуризм булчум калат, анан ошондо бодибилдингке чыгам. Жакшы форманы менен көрсөтүп. А пауэрлифтинг дегенде ал жактан күч керек аябай. Эч ким булчумуң карабайт. Аякта булчум карабайт, аякта сила болуш керек, күч болуш керек. Ал жака тамактын баарын жей берем, күч топтойм. Казы карта, чучук, айран, быштак ушундай өзүмө пайдалууларды, бал жейм постоянный, орех ушуларды. Аякта күч топтойм. Ал жака барганда фигураң карабайт, аякта сила болуш керек да, күч болуш керек. Ошондо пауэрлифтингке да катышып, биринчи местолорду алып жүрөм буюрса. Эми кайсы бир деңгээлде экөө такыр башка карама караштырап? Экөө такыр башка, бири биринен айырмасы бар. Эмне дегенде пауэрлифтингдер бодиге көп чыга албайт да. Эмне дегенде аяка сила керек, көп тамак жейт, тамактын түрүн жей берет, лагман деле жей берет, пулов баарын. Анан пауэрлифтингдегилер байкасам баары чоң болушат, анан курсакты да болушат да, майы да болот. Бул бодибилдингде андай болбош керек, форма полный, жир жок болуш керек да, стройный болуш керек, булчуң болуш керек, булчуң болуш керек. Түшүнүктүү болуп кетти окшойт. Жаныш мырза, ушул 9-чу класстан бери спортко аралашып жүрөм дедиңиз, жакшы ийгиликтерди багынтып келатырсыз. Анан сизден дагы келечекте кандай, же болбосо бул жылы 2017 жылы эмнени күтсөк болот?
Кайсы бир мелдешти багынтайын деп атасызбы же кандай пландарды коюп атасыз? 2017 могу май айында жылда өтө турган соревнование болот бодибилдинг боюнчачы. Ошого ушу быйыл жакшы даярдансамбы деген ой максаттар бар. Бул иретем өспүрүмдөрдүн ортосунда эмес э? Жок, ошол биздин весовый категорияда ошол эле да 75 килограмм салмактагылардачы. Анан 80 килограмм салмактагылар бар. Былтыр 2016 жылы чоңдор арасында чыктым 80 килограмм салмакта. Андан биринчи местан алдым, андан дагы 75 килограмм салмактан да биринчи местаны 80 килограмм чоңдор арасында да биринчи местан алып абсолютка чыктым. Быйыл дагы утайын деген ниеттер бар. Быйыл буюрса Кудай буюрса. Ийгилик каалайлы. Ошол биринчиликти багынтып дагы бир жазга келиңиз. Жакшы бир маек куралы. Дагы бир жолу теле көрүүчүлөрүбүздүн эсине салып өтөлү. 0382 65 66 39 номерлерин терип түз эфирге бизге келип, мына биздин балбандарыбыз десек туура болот. Ушул жоон билек эр жүрөк балбандарыбызга өзүңүздөрдүн кайсы бир деңгээлдеги суроо талаптарыңыздар болсо, тең бөлүшүп кетсеңиздер болот. Эмил баке, орто азиянын ичинен биздин ушул бодибилдинг же болбосо ошол эле пауэрлифтингдин абалы кандай коңшу өлкөлөргө караганда? Бизде бодибилдинг боюнча башка мамлекеттерге караганда слабый. Федерация деле бар. Биздики олимпийский вид спортко кирбеген үчүн бизге финансы бөлүнбөйт, көңүл деле бурулбайт. Мамлекет тарабынан. Мамлекет тарабынан. Биз эми өзүбүздү өзүбүз камсыз кылып, мошугуп, ушу Кыргызстандын желегин көтөрүүгө аракет кылып атабыз. Өзүбүздү өзүбүз багып атабыз да спортсмен. Федерация бар деп атаса, федерацияны ким каржылап атат? Федерацияны федерацияга деле ушу бөлүнбөйт какча. Өздөрү өзүнүн оокатын өзү кылып атат да. Түшүнүктүү. Демек ошо Орто Азиянын ичинен биздин абал аябай эле начар. Биздин абал эми начар эле да. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү болчу. Балким ушундай бир биздин эфирлерди көргөндөн кийин ушул жогорку тараптагылар дейбизби, айтор кыргыз спортуна кайдыгер карабаган жарандар ушул бодибилдинг спортун же болбосо денени куруу же жасоо спортун колго алып өзүнүн салымын кошот деген ишенчтебиз. Түз байланышка келген теле көрүшүбүз бар экен, кабыл алып көрөлү. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатчылык, таанышалы. Атыңыз ким? Норуз. Каяктан чалып атасыз Норуз байке? Чапкалдан чалып атам. Келиңиз Норуз мырза. Тиги Эмир байкеге суроом бар эле. Угатабыз. Жаңы үйрөнчүктөргө кандай күнүнө канча саат тренировка жетиштүү болот, ошону сурайын. Рахмат Норуз мырза, ыраазычылык билдирели. Алыска Чаткал районунан бизге байланышка келиптир. Жаңы ушул машыгып баштагандарга кандай кеңеш берет элеңиз? Жаңы машыгып баштагандарга залга барса, маштыруучудан кеңеш алып, маштыруучуну үйрөткөндөй үйрөнүп машыгыш керек. Туура эмес машыгып алса, өзүнө зыян. Бул оор нерсе көтөргөн үчүн жүрөккө, боорго зыян аябай. Көп көтөрсө мышцасы үзүлөт же травма алат. Ошол эле бою да өспөй калышы мүмкүн. Бою туура эмес болсо бел ооруп калат, колун ооруп калат же ушундай травма алып калышы мүмкүн да. Кечиресиз, чаткалдан чалып атабыз деди. Аякта маштыруучу барбы жокпу деген да суроо бар да. Ошо алыскы региондордо бизди көрүп аткандар болсо, маштыруучулар жок болсо кандай кылсыңар? Маштыруу жок болсо эми общий зал жок болсо үйдөн турник брусья жасаш керек. Эми күнүгө бир жарым сааттан машыкса болот. Бруска жасап атканда бир 15 жолу 20 жолу бир же разминка кылып кичине жүгүрүп 20 мүнөт бул площадкадан жүгүрүп денени жибитип кичине разминка кылып анан бир 15-20 анан лестница ойноп кете берет да. 15ти 20ны жасап күнүгө бир саат бир жарым саат тренировка кылса анан үй айыл жергесинде турникти бар, брус бар, ошолорду тартынып жасаса болот. Главный размика кылыш керек да. Бизде баары эле сразу тартынып ийсе дене жибей туруп травма алып калышы мүмкүн. Сосо жибиш керек биринчи. Түшүнүктүү. Жакшы кеңеш болду деген ишенчтебиз бизди көрүп жаткан замандаштарыбызга. Дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. 0302 65 66 39 ушул Норуз сыяктуу сиз дагы өзүңүздүн суроолоруңуздарды берип жооп алып ушул денеңизди чыңдоого, ден соолукту бекемдөөгө, ошол эле учурда тышкы келбетти оңдоо үчүн аракет кылууну каалаган болсоңуз, бир эле ушул спортко катышпастан анда биздин коноктордон кеңеш алсаңыз болот. Ошондой дагы бир теле көрүшүбүз бар экен, кабыл алып көрөлү. Алло, саламатсызбы?
Алло, саламатсыңар. Мен Жалалабад областынан чыгып аттым эле. Атыңыз ким? Атым Нурбай эл. Келиңиз, Нурбай. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биз сизди угатабыз. Нурбай эл. Нурбай эл, келиңиз, Нурбай эл мырза. Мен жашым 30га чыгып калды. Анан денеми чыңдайын деп аттым эле да, муну Эмилге окшош качок болоюн деп аттым эле. Дагы барбы башка сурооңуз? Нурбай эл, биз сизди угатабыз. Жок, болду окшойт, э? 30га чыгып калыптыр. 30га чыгып калыптыр. 30га чыкса деле аракет кылыш керек. Жаш эле, нормально. Аракет кылып, машыгып, эми залга барып машса болот, же үйдө машса, жанагы мен айткандай брус, түрүндөгү отжимание, ошолой жазсын. Өзчү мындай дагы тагыраак информация керек болсо, мен Одноклассникте бармын, Эмил Назарбаев Инстаграмда бармын. Ошол жактан мага суроо берсе, мен жооп берем, тактап айтып берем. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин коногубуз менен байланышууну каалаган болсоңуздар, социалдык тармактардан издеңиздер. Дээрлик бардык эле тармактарда бар экен биздин макет. Ошол эле учурда биздин каналдан дагы маалымат алсаңыздар болот. Биз байланыштырганга аракет кылабыз. Чын эле азыркы биздин телекөрүүчүлөрүбүз жакшы суроо берип кетти да. Жаш айырмачылык мындай эртерээк баштап алса дагы зыянын болуп калышы мүмкүн. Канча жаштан баштаган ушул туура болот? Эми бир бул спорт штанга менен оор көтөрүү менен байланыштуу болгондон кийин 16-17 жаштан башташ керек. Канча жашка чейин чек жокпу? Биякта чек жок. Азыр биз көрөт, эми жанынан көрсө да интернеттен көрсө Арнольд Шварценеггер дагы деле машина жүрөт. Албетте. 70 ашып калды. Дээрлик 70 ашып 80 баратат. Бул спорттун кечи жок да. Баш терсе болот. Түшүнүктүү. Кийинки суроо Жанбек мырза сизге болсун. Сиз дагы ушул Эмил мырзанын аркасынан буюрса келатасыз пауэрлифтинг боюнча, ошол эле учурда бодибилдинг боюнча кайсы бир деңгээлде, кайсы бир күндөрдө мындай ойлор жаралган эмеспи? Бир денем оорутуп алып, анан кок устап калсам кандай болот, спорттон кетип калам деген. Мындай ойлор жаралган эмес, бирок башында келгенде тренер өзү байкем десем деле болот, тренерим десем болот, өзүмө жакын бир тууган акемдей болуп калды. Мына көптөгөн 2013 жылы март айында келгем. Март айында келип, уже мына 2017 3-4 жыл болот. 4 жылдын арасында бирге жүрүп, бирге туруп, барып нерсени үйрөтүп, туура тренировка кылышты, туура тамактанышты үйрөтүп, ошон үчүн чемпион болуп жүрөбүз. Бул кээде убакыттар болот, катуу тренировка кылганда, мисалы үчүн бүгүн өйдө колду берсек, мисалы үчүн колду берсек, бицепс, трицепс ушуларды катуу берсек, анан катуу берип алсак, ошо эртеси күнгө анча восстановление болбой калышы мүмкүн да. Жакшы уктап алгандыктан, анан туура эмес тамактанып алгандан болот. А ошол күндөрү өзүмдү кыйнабай эле тренировка кылбай коем. Эс алып, тамактанып, эс алып коем. Бирок жалпы жанынан спорттон кетем деген ой жаралбайт. Спорттон кетем деген ой жаралбайт. Буюрса 70-80ге чыкка чейин эле тренировка кылабыз. Азаматсыз, ийгилик каалайлы. Рахмат. Эмил баке, ушул сиздин ушул спорт менен машыгып аткан, алектенип аткан учурларыңыздан интернет айдыгынан таап жакшы ролик жазадык элек. Биздин телекөрүүчүлөрүбүздүн арасында балким Эмил бакени тааныбагандар бар чыгар, же азыр каяктан көрдүм эле деп ойлонуп тургандар бар чыгар. Айтор, келиңиздер, алгачкы роликти чогуу көрөлү, биз менен бирге калыңыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Эмил Бек Назарбаев бодибилдинг, пауэрлифтинг боюнча спорт чебери, өзгөчө бир дене түзүлүшкө ээ. Голливуддан Арнольд Шварценеггердин дене түзүлүшүнө кызыккан болсок, биз мекенибизден ушул Эмил бакебиз менен сыймыктанып койсок болот. Түз эфирди улантабыз. Арена программасы марттын алгачкы күнү, жаз мезгили. Келиңиздер, КТРК спорт каналынан эч кайда алыстабаңыздар. Биз берүүбүздү уланталы. Сиздер дагы кошулуңуздар биздин арабызга. 0312 65 66 39. Эмил баке, эми бир жакшы максат койгон болсоңуз керек, ушул спорт ааламында кандай максаттарыңыз бар, келечекке кандай пландар бар? Же ушул Кыргызстанда эле машыктыруучуларды же болбосо жаштарды машыктырып жүрө бересизби, же чет жакка барып Кыргызстандын бир өзгөчө желегин желбиретем деген ойлор барбы? Буюрса машыктыруучу болуп деле иштейм, машыгып да келатам. Буюрса ушул жылдын август сентябрь айларында соревнование болот Испанияда. Арнольд Шварценеггердин Арнольд Классик деген соревнованиясы болот. Буюрса ошого жолдомо алып, ошого барып Кыргызстан желегин көтөрүп келейин деген максатым бар. Азыр ошого даярдантам. Ошол Арнольд Шварценеггерди атасыз, ал дүйнөлүк рейтингде да?
Дүйнөлүк рейтингте экинчи местеде турат да. Биринчи местеде Мистер Олимпия болот. Ал жакта призы дагы көп, спонсорлор дагы көп. Ал жакта призовой фонд сом менен айтканда бир 400-500 миң доллар приз болот, и дагы 500-600 миң доллар ушундай кошумча белектер болот. Эң мировой. Түшүнүктүү. Анан ошол жака барыш үчүн да ошол эле футболдо, ошол эле күрөштөгү сыяктуу Азия континенттен биринчи орунду алып ошентип барыш керекпи же мен каалап жатам деп эле арыз жазып бара берсе болобу? Жок, бул жакта Кыргызстандын чемпиону болсоң бара берсең болот. Кыргызстандын атынан барасың. Түшүнүктүү. Буюрса ийгилик каалайлы. Аман эсен барып келсеңиз, дагы маек куруп Испаниядагы жакшы көзүрмөндөрдү жалпы жумурай журт менен тең бөлүшөбүз деген ишенчтебиз. Кийинки суроо Жаныш мырза, мына сиздин чоң максаттарыңыз. Балким сиздики дагы ушул устатыңыз сыяктуу эл аралык аренага чыгуу болуш керек. Мен чоң максаттарым буюрса азыр убактылуу тренировка кылып атабыз. Мен жумушка эле иштейин деп аткам, анан өзүм үчүн тренировка кылып өзүм ушинтип жүрөйүн дегем. Башка жумушта иштейсиз. Башка жумуштар менен өзүм специм боюнча юрист преденция специм ошол боюнча эле иштеп кетейин деген. Ийгилик каалайлы. Спортту таштабаңыз. Бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар экен. Алло, сиз түз эфирдесиз, биз сизди угатабыз. Алло. Салам алейкум, таанышалы, атыңыз ким? Эмир Ламбек, Кырым жай районунан чыгып атам эле. Угатабыз сизди. Мен Эмир Байкеге суроом бар эле. Тренировка кылгандан кийин мындай дарынын ичүү керекпи же керек эмеспи ошону билейин дедим элечи. Жана Эмир Байке өзүңүз дарыны колдоносузбу же колдонбойсузбу? Рахмат. Чоң рахмат. Чын эле ушул дене булчуңду чыңдоодогу каражаттардын арасында ошол эле учурда көпчүлүктүн оюнда ушулар дары ичишет деген ойлор мээсинен кетпейт да. Ушунун канчалык тең эле чыңдыгы бар? Эми бул спортто денени чыңдаш үчүн көптөгөн каражат керек, көптөгөн финансы керек, көптөгөн продукты керек дегендей да. Күнүгө соревнованияга даярданганымда мен күнүгө бир балыктан бир 2-3 килограмм жейм. Суу бышырып, туз жок, май жок. Кайнатып эле. Кайнатып. Буга чыдаш керек өзүчү. И туз жебейсиң, балык жейсиң, капуста жейсиң, жумуртканы магын жейсиң, и астан калган сладкий да жебейсиң, күрүч да жебейсиң. Ошого чыдайбыз. Ошо мезгилде организмде витаминдер азайып баштайт. Ошондо спорт питание деп коет. Ошону биз добавка кылып колдонобуз. Ал спортивный магазиндерде сатылат, атайы. Эсе витамин азайып шалдырап калганда БСА деген бар, аминокислот деген бар, ошолорду алып өзү колдонобуз. Ушул теманын алкагында эле суроо берген телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алып көрөлү. Алло, сиз түз эфирдесиз, биз сизди угатабыз. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам, таанышалы, атыңыз ким? Атым Зулумбек, Аксудан чалып атам, Жалбат облусунанчы. Келиңиз Зулумбек мырза. Анан Эмил Байкеге мындай суроо бар да, Эмил Байке. Гейнер протеин жесиздер да, во время тренировка, после тренировка. Гейнердин мыштага кандай действиясы бар, и протеинник айырмасы кандай, экөөнүн айырмасы? Түшүнүктүү, рахмат. Алыс Акс районунан чалып атыптыр. Гейнер дегенде бул гейнерде бир 5,5 килограмм болсо, ар бир бир положенный порциясында бир 1400 калорий болот. Ал чоң болуп массаласында гейнер деген. Протеин дегенде белок болот. Алда 120 же 140 калорий болот. Когда вес алгым келсе, масса көтөрүп пауэрлифтингге чыккым келсе, мен оор күчтүү болом деп ошондо мен гейнер ичем. Когда жана сушка бодибилдингге чыгайын деп атканда вей протеин ичем, жанагы протеин белковый 100% деген бар, 120 калорий. Анда калорий аз болот, калорий аз болгондо адам лишний жир кетип баштайт. Түшүнүктүү. Ошол эле протеин деп атабыз, гейлер деп атасыз, гейнер. Ошолордун ичкенден кийин ден соолукка эч кандай бир зыяны жокпу? Бул башта мен ичкен эмесмин, канча азыр 14-15 жыл машыгып жүрдүм. Ошондо 9 жыл ичпедим. Андан кийин пиатен Игорь деген тренерме жолуккам 2012. 5 жыл мурун. Эми ал физкультурный бүткөн, пауэрлифтинг жагын түшүнүп айгенен. Биз да башта ичпе бул зыян десе, биз ичпей жүрдүк да. Анда интернет жок, же бирөө айтпайт. Тренер айтты, Эмил ушундай болот. Бул адамга керектүү витамин.
Bunu jeseng, vitamin doolup, jakşı maşğasın. Oşo trenerin aytısı boyunca совет айтып иштирдим. Өзүм интернеттен карасам, баарлы ичишет. Америкалыктар балдарына алып келип берет экен, мындай. Өзүнүн балдарына, жаш балдарына. Өзүнүн балдарына чоңойсун деп. А интернетте бар протеин деп жазсаңдар, чыгат ал адамдарга керектүү витамин. Эч кандай зыян жок. Эч кандай зыян жок. Түшүнүктүү. Биз эфирди улантабыз. Келиңиздер, силерди дагы күтүп калабыз. 0312 65 66 39. Ал эми Жаныш мырза, эми Эмир Бакевичти менин оюмча бардык эле Кыргызстанда тааныса керек. Өзүңүз жөнүндө дагы айтып өтсөңүз, ушул Эмил мырзанын окуучусу экен, көптөгөн ийгиликтерди багынып келатыптыр, каяктын уулу болду экен деп теле көрүүчүлөрүбүз кызыгып атса керек. Мен өзүм Ош облусунун Ноокат районунун кулунмун, Кара Таш айылында төрөлгөм. Бул жака 2009-жылы, 2010-жылы окууну бүтүп, Бишкек шаарына келип, Бишкек шаарында 2010-жылы ошого чейин жүрүп, анан бир иним аркылуу бой беспурал эрежесиздер ушту таштаңыз, сиз эме кылыңыз, жүрүңүз, мен сизди залга алып барам, Эмил байке менен тааныштырам деп бир иним болбой алып келип ушул жака залга жазтырган. Азыр өкүнбөйсүзбү жазтырган? Жок, ал өкүнбөйм, ал спорт мененчи. Эмне болсо да спорт менен тренировка кылыш керек да. Кандай спорт болбосун, ошол спорт менен машыгыш керек. Анан ошол иним аркылуу келип ошол жакта жүрдүк, залдачы. Ошол. Түшүнүктүү. Демек эбептен себеп болуп Эмил мырзага жолугуп, азыр жакшы бир шакирттердин катарын толуктап келатасыз, азаматсыз. Ийгилик каалайлы. Эмил мырза, мына мен ойлойм, эми эң жакшы бир шакирттериңиздин бирин алып келдиңиз биздин студиябызга. Дагы башка кандай шакирттериңиз бар? Алар кандай ийгиликтерди багынтып атышат? Дагы башка шакирттерим бар. Биринчи шакирттерим ошо Атайбек уулу Келдибек деген шакиртим бар. Ошо жакшы ийгиликтер жаратып атат. Андан кийин Жаныш, андан кийин Расылбеков Бектур деген дагы шакиртим бар. Байметов Мирбек деген шакиртим бар. Баары ушу пауэрлифтинг, бодибилдинг боюнча чемпиондор. Ошо үйрөтүп болгон билген нерсеми үйрөтүп машыктырып буюрса чемпион болуп атышат. Мен башта келгенде мындай условия болгон эмес. Билбей көп убакыт өттү. Убакыттан бир аз уттурдум. Убакыттан бир аз уттурдум. Менин окуучуларыма жакшы эле болду. Келишти, билип калгам ошондо. Сырасы үйрөтүп эле убакыттан утуп, аз убакыттын ичинде чемпион болушту. Ыраазычылык билдирели. Ушундай бир жаштарга үлгү болуп жол көрсөтүп келатыптырсыз. Ийгиликтерди каалайлы. Ошол эле учурда сөзүңүздүн башында айтып өттүңүз. Ошол Голливуддун жылдыздары Жан-Клод Ван Дам, Арнольд Шварценеггер ошолордун кинолорун көрүп кызыккан депчи. Ошол эле учурда мировой рейтингде деле ушул бодибилдинг арасында бир өзгөчө спортчулар бар экенин билебиз. Ошолорду дагы биздин заманыбыз мекендештерибизге таанытып бир аз бир ролик жасадык элек. Ошону баяндап баралык экөөбүз. Мүмкүн болсо бизге ошол мүмкүнчүлүктү тартууласаңыздар. Рол дүйнө ролунда деген роль деген немецкий болчу кара терлүү спортчу Винклер деген бул Колиман бул Кадлер Колиман могу номер 8 жолу уткан дүйнө э бул Винклер бул тилек бул бир жолу уткан кайсы өлкөнүн спортчулары күчтүү ушул бодибилдинг боюнча бодибилдинг боюнча Американын спортчулары күчтүү. Эмне дегенде Американын национальный види спорт. Алардын өзүнүн спорту. Ошон үчүн өздөрү аябай баалашат. Ал жакта чемпиондорго жакшы баалап, жакшы карашат. А бизде бул спорт түрү эми өнүккөн үчүн ичинде мындай көп каралбайт. Түшүнүктүү. Бул спортчуга айтат болгон болсо. Бул Денис Вольф деген бул токмоктук биз жактан. Кыргызстандык, могу Денис Волков деген могу 2016 келип кетти. Өзү келип урушчу айтат. Мен да ошо келип, бул келгенде соревнование өтүп, анан жакшы ийгиликтер жаратканбыз. Бул өзү токмоктон төрөлгөн, азыр Германиядан выступает деп, номер 3 турат. Рейтингде Арнольд классикте биринчи место алган, 2012-14 алган. Германиянын жарандыгына болгон. Азыр Германияда өсөт. Түшүнүктүү. Болчу. Бул Денис Волков, бул Катлер. Катлер деген
Дүйнөнүн 4 жолку чемпиону, азыр бизнесмен, бул Филхит. Филхит азыр 5 жолу чемпион болду, азыр номер 1-де Филхит турат. Ошолбай жаңы эле. Жаңы кара негир. Бул Кольман, Кольман 8 жолу чемпион болгон. Азыр карып 70-ден 80-ден болуп калышат. Ошо көп бул тренировканда абайлап жасаса эмнеси бар да? Бул аябай көп оорлорду көтөрүп ушундай эме болуп калганда күч келип калган сөөктөрүнө, суставтарга. Жонунан 4 эме алмаштырган, позвоночник деген. Атрактивдүү болуп калат. Эки бутун эмесин алмаштырды. Операция кылып. Операция кылып, станийден койдуруп. Азыр эми машыкпай калса керек. Азыр эми акырын биз интернеттен көрүп информация алып турабыз. Машыгып атат, бирок мындай кичине кыйналып калган да. Ошол эле мезгилде Кольман менен Катлер экөө бир чыккан. Катлер бирок андай болгон эмес. Ал өзүн аяп мындай грамотный тренировка алып, ал деле чемпион болгон 4 жолу. Бирок ал андай эмеге келген эмес. Өз апресия болбоду. Түшүнүктүү. Ырасылык билдире эле аябай жакшы маалымат болду. Мына ушул бодибилдингке балким бүгүнкү биздин берүүбүздү көрүп жаткандан кийин кызыгып баштаган жаштар болсо, мына ушундай дүйнөнү таң калтырган спортчулар. Анын арасында токмоктук биздин убагындагы жердешибиз азыр эми Германиянын ушул жарандыгын алып кеттир. Ким дедиңиз? Денис Вольф. Вольф деген. Денис Вольф деген мекендешибиз менен симултан да койсок болот. Бул дагы болсо ошол мамлекеттин бул спортко көңүл бурбандыгына себеп болуш керек. Кайсы бирден келди? Албетте. Кийинки суроо Жаныш мырза сизге. Сиздин эң жакшы көргөн спортчуңуз ушул бодибилдинг тармагында. Кимди карап түздөнөсүз, кимди карап үлгү аласыз? Мен ушундай болсом экен деген ойлор барбы? Мен эң жакшы спортум, эң жакшы спортчум деле жок, бирок кээде өкүнүп кетем, мындай олимпийский спортту сандап алыптырмын депчи. Кичкейимден же мындай жакшы бир олимпийский бокс же мындай күрөш олимпийский спорттучу. Ошолорду эме кылып такай тренировка кылганда биз деле чыкмакпыз депчи. Олимпиаданын чемпиону болуп деп. Кызыл ат болбоңуз, жакшы элек жарым ырстайт. Балким Эмир Баке чын эле ушул бодибилдинг кантсадагы мына дүйнөлүк ошол федерациянын жаңылыктарынан кабардар болуп турсаңыз керек. Аракеттери көрүлүүдө олимпиаданын курамына киргизебиз дегендей. Бул аракеттер билбейт экен, бирок аракет бизде бул бодибилдинг дегенде бул жанагы спорт питания колдонгон үчүн ошон үчүн кайсы бир деңгээлде деңгээлде кирбей калат. Карама каршы болуп калат. Эми мурда кирет кирбейт деп жүргөн, бирок билбейм кандай болот. Азырынча белгисиз. Азырынча белгисиз. Эми ушул спорт тандагандан кийин мировойго чейин барсак жакшы болот го. Эми башта эми айткандай эле биз деле олимпийский вид спорт тандабыз деп анчанда өкүнүп каласың. Олимпийский болгондо аз жеңип атабыз, жакшы мамлекет тарабынан кичине каралмак экен, олимпийский вид болбогон үчүн биз каралбай атат деген дагы ойлор жаралат. Бирок ошентсе деле дагы деле машыгып келем, буюрса мировойду багындырсам ийгиликтер өзү келет. Албетте, туура айтасыз. Мына жигит деген ушундай бир оптимист, жакшы тилекти кура билген, жакшы ойлорду жарата билген жигит болуш керек. Анан дагы байкебиз айтып өткөндөр, ошол эле Арнольд Шварценеггердин элдеши, ошол эле дүйнөлүк биринчилик багытсаңар мамлекет эми карап турбаса керек. Мамлекет деле өзүнүн жакшы бир жардам берип салымы кошот деген ишенечтебиз. Анан Кыргызстандагы азыркы абалы жөнүндө кеп куралы. Жаштардын кызыгуусу кандай, кайсы облустун ушул деми дымыгы күч бодибилдингке кызыгып жаткан? Эми бул бодибилдинг жаңыдан өнүп келаткан спорт. Бул бодибилдинг мен жана аят 2ге тартылдым. Ошондон баштап мындай спростор болуп, балдар сурап, анан чоң байкелерге деле жолугуп калсам, Эмил жана аят 2 деле форма болуш керек мага, ошондой кантип кылса болот деп сурап калат да. Көбүнчө ошого кызыгат. Может кинодон көрсө керек балдар же кызыгып баштадыбы? Ошодон кийин мен ошо биздин аят кинодо тартылган, ошодон кийин ушундай кичине жаштарга эми кызыгуу болдубу деп ойлоп калам да. Демек кайсы бир деңгээлде ошол тасмаларга тартылганыңыздын себеби пайдасы бар. Пайдасы бар. Жаштарды спортко тартуу. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, силер дагы биздин эфирибизди көрүп жаткан болсоңуздар, мейли бодибилдинг болсун, мейли футбол болсун, мейли
волейбол болсун, айтор спорт менен машыгыңыздар, мынакей биздин студиябызга келип силер дагы бир күнү майып куруп калышыңыздар мүмкүн. Бүгүн биздин студиябызда ушул өздөрүнүн кесибин сүйгөн чыныгы кыргыздын кең далуулуу чымыр денелүү мырзалар отурат. Албетте бодибилдинг, ошондой эле пауэрлифтинг боюнча спорт чебери, актер, көптөгөн ушул тармактарда өзүнө ээ болуп жүргөн Эмилбек Надырбаев байкебиз жана ошондой эле ушул устатынын шакирти жаш болсо дагы акырындык менен ушул тармакта өзүнүн ийгилигин сынап келе жаткан Жаныш Нуржановдор биздин студиябызда. Келиңиздер, убакыт барган сайын азайып барууда. 0312-65-66-39 номерлерин терип суроо талаптарыңыздарды биз менен тең бөлүшүп койсоңуздар боло берет. Ушул шакирттериңиз жөнүндө кеп кылып калдык. Алардын ушул каржы маселесин өзүңүз каржылайсызбы? Ушул эле ушул дагы спорт залын ким төлөйт же өздөрү төлөшөбү? Ошол эле эми бул тармактагы дарылар дагы менин билишимче аябай кымбат. Ошол эле протеин, ошол эле белок, баягы дем күч берүүчү азыктар. Ошол жагын кандай кыласыздар? Шакирттер менен айтпасам, ушу мелдешке бир 2.5-3 ай калганда иштерин токтотуп, окууларына кичине суранышып, өзүм залым бар, бир чоң эмес кичинекей зал. Ошол жерден Серена чыга турган балдар ошол жерде жашайбыз бир комнатада. Кандай тамактанып, кандай машыкканды дагы ошол жерден күчтөнтүп үйрөтөм. Эртең менен туруп кардио болуп жүгүрүп, тоого чыгып жүгүрсөк, машина менен барып определенный жерге машина коюп коюп, мына жүгүрүп келип, кайра келип бияка машыгып, 3 ай чогуу жүрөбүз окуучулар менен залда жашайбыз. Ошону ким каржылайт? Өзүңүзбү? Эми балдарым үйрөткөндөн кийин акча албайм, моундай жанагы өздөрү кичинеден табышат. Түшүнүктүү. Анан биздики основной маңдайтар менен машыгабызды, могу спорт питаниялары деле кымбат, азыр эмес. Орто эсеп менен баасы канча ошол спорт азыктарынын? Эми орто эсеп менен спорт азыктары бир 1000 сомдон бир 10 000 сомго чейин болот, ар кандай түрлөрү менен. Дубайский деген бар, американский деген бар, турецкий деген бар. Сапатына жараша кетет да ушундай. Түшүнүктүү. Жаныш мырза, сиз колдонуп көрдүңүз беле ушул айтып аткан азыктардан? Бул айтып аткан азыктар азыр адамдар көп эле ойлойт го, мындай протеин ичсе бул зыян депчи. Бул протеин мисалы үчүн жана байкем айтып өткөндөй эле бул мисалы үчүн жумуртка болот өзүнүн витаминчи, эт да болот өзүнүн витамини жана башка эмелерде мөмө жемиш ушуларда болот эт витаминдер. Ошолордун чогултмасын бунун ушундай порошок кылып эме кылып койгон да, бундачы эмеде протеинде баарын чогултуп койгон. Ошону биз ичебиз, биз андай кылбай деле бизге үйрөткөн байкем, тренерим десем деле болот, байкем десем болот, жумуртканы алып, анан сүт, анан бир кашык бал, ушуну аралаштырып деле тренировканын алдында жана тренировка бүткөндөн кийин ичип алсак ушул деле пайдалуу да. Протеин сыяктуу болуп, ушунун күчү деле аябай жакшы болчу. А мен бир жолу протеин ичип көргөм, бирок мен денеме бул жакпайт экен да протеин. Мен вообще вес кошкон да эмесмин, эчтеке кылган эмесмин, ошол боюнча ичкен. Өзгөрүү болгон жок. Өзгөрүү болгон жок. Ошо жумуртка, сүт, анан башка мондай тамактарды бул диетаны туура кармасаң деле ошо весиң өсүп, жакшы формага келесиң да. Эртең менен 7:00 сөзсүз түрдө каша жеп жатыш керек да. Түшүнүктүү. Анан кечинде жатарда творог менен йогурт жеп жатсаң, ошондо адам өсөт да. Тренировкадан жакшы результаттар болот. Мен да питание жөнүндө айтып коеюн. Бул эң биринчи мындай жакшы формага келиш үчүн, күчкө толуш үчүн биринчи эми ошо жактан дисциплина да, режим керек да. Анан допустим эртең менен турдум, каша ичиш керек, овсяный каша, сүт менен, бал менен, мейиз, орехтен салып, ар бир 3 саат сайын ошондой уланат да. Допустим 250 грамм эт жанына рис, гречка, свежий салат, айран менен ар бир 3 саат сайын ушундай айланат. Допустим түндөсү жатарда творог жеп жатыш, элементарный творог жеп жатыш керек. Творог, бал менен может кефир же йогурт. Биз серенаны даярданганда бир ушу 3 сааттан кечке иштейт да. 12:00 творог жесең түнкү саат 3:30 туруп сүт менен жумуртка ич, кайра эртең менен туруп каша же, ушундай 3 сааттан айланат. Ошондо организмде мындай кичине бир ошо жактан катаболизм деп коет да. Организм
иштеп атканда энергия кетип турат, курсакта тамак калбай калса мышцадан жеп баштайт. Эсчесен булчумдан жеп баштайт да. Эсчи сен во время тамактан бербесең кичинеке болуп каласың. Ошон үчүн ар бир 3 саат сайын жеп турганда организм питайт этип анан жакшы булчумдар чоңоет. Түшүнүктүү. Жакшы маалымат болду окшойт. Телекөрүүчүлөрдүн арасында мага дагы тиешеси бар десем туура болот экен. Бул информацияны анан Эмил байке ушул үйдөгүлөрдүн көз карашы кандай сиздин бул жолуңузга? Балам, денең бир жериң ооруп албайсыңбы, кокустатып албайсыңбы, башка эле спорт менен же башка эле тынчыраак жумуш менен алектенсең болобойбу дегендер болду эле. Мен кичинемден бери машыгам, студенттен бери. Үйдөгүлөр ата-энем колдойт. Дайыма мен соревнованияма келип турат. Биринчи соревнованияга чыкканда утулган эле күндөр болгон. Анан ошондо ата-энем, апам утасың балам, сен жашсың деп мындай өзүн сөздөрүн айтып колдоп турган, көңүлүм көтөрүп турган. Анан кийин уткандан кийин деле апам жанында жүрдү, атам экөөм. Дайыма мени колдоп турат. Ата энеме сокултуп турат. Барганда балам, могу айтсаң эки, сен же, сен спорт менен машыгасың, сен формада турушуң керек, сен ачка калба деп ушинтип мени карашып турат. Демек алар да түшүнүп калган. Алар түшүнүп калган. Сиздичи, Жаныш мырза? Мен башында ошо эреже сервушка чыгып жүргөндө эме деген, ошону ал жака чыкпай эле кой, болбойт, сотрясение аласың депчи. Анан кийин бул спортко өткөндөн кийин чыкпай деле калды, үйдөгүлөр баары макул болуп эле колдоп элечи. Түшүнүктүү. Бизди көрүп жаткан замандаштарыбызга Эмил байкебиздин жеке жашоосу аябай кызык болуш керек. Өзүңүздүн жеке жашооңуз жөнүндө, үй бүлөңүз жөнүндө кеп куруп кетсеңиз. Мен 6 бир туугандын 4-түсүмүн. Атам шофер, апам бухгалтер, айдоочу, апам бухгалтер болчу, азыр пенсияда. Чоң агам бар, анан эки агам, бир эжем, анан мен, бир эним, анан сестренкам бар. Үйлөнгөнсүзбү? Үйлөнгөм, эки уулдун атасымын. Түшүнүктүү. Бактылуу атасыз, бактылуу үй бүлөнүн башкарасыз сиз жөнүндө. Үй бүлөңүз жөнүндө. Мен ал учурда бойдокмун. Канча бир туугансыз? 3 бир тууган. Түшүнүктүү. Эмил байке, бизге бөлүнгөн убакыт дагы ушу менен акырындап соңуна чыгып баратат. Сиздерге эркин микрофон убакыттан пайдаланып айтуу сөзүңөр болсо айтып алсаңар болот. Жаныш мырза, сизден баштайлы. Келиңиз. Мен спортчуларга айтарым, азыр именно мына бодибилдинг боюнча тренировка кылган балдарга айтарым, тренировкага келгенде кээ бир балдар эле мен весим өспөй атат деген, ушул бизде эркектерде ушул көйгөй да, весим өспөй атат дегенчи. Ушул боюнча айтып кетсем, мен булар кээ бир адамдар бар, баргандан кийин ушул жатат да кечки тамакты жеп туруп, анан эртең мененки саат 10-11 уйкудан турганда көп эле ушул тамакты жейт да. Бул эртең мененки тамакты жебегенде бул жакшы результат болбойт. Абетте туруп жейт, абеттеги тамакты элдин баары жейт да. Могу бодибилдинг боюнча, качка боюнча өсөм деген балдар эртең менен туруп обязательно тамактаныш керек. Саат 7-де, 8-де болобу, эмне тамак болбосун тамакты жеп, анан уйкусу келсе уктай берсе болот да. Түшүнүктүү. Ырашылык кылдыр эле. Келиңиз, Эмил байке. Ушу спортко кызыккан балдар спорт менен машыккыла, кыргыздан жерен көтөрүлү. Бодибилдинг, пауэрлифтинг боюнча суроо болсо, мен социальный сетте бармын, мага жазыңыздар, мен болушунча сиздерге айтып берем, эч нерсе жашырбай. Даже программа түзүп берем, диета деле жазып берем, кандай тамактануу. Эң главный бул жерде тамактануу да. Биз тамакты эртең менен ичсе ичпейт, анан түштө ичет, анан ичип бир той болот, анан түндө чатарда ичет, ошо менен эки маал ушундай болуп калат. Бул жакта аябай дисциплина керек. Буюрса спорт менен машабыз деп кызыгып аткандар болсо, мага жазыңыздар, мен өзүм баарын түшүндүрүп сиздерге көрсөтүп берем. Түшүнүктүү. Ыраазычылык билдирели. Урматтуу замандаштар, урматтуу телекөрүүчүлөр, артта калган мүнөттөрдө мына биздин студиябызда ушул бодибилдинг, пауэрлифтинг, айтор ушул денени чыңдоо же болбосо бир өзгөчө спорттун тандап алган биздин спорт чеберлери
Эмилбек Надырбаев, ошондой эле Жаныш Нуржанов мырзалар болуп кетти. Келип бергениңиздер үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдирели. Жаңылыктар болсо тең бөлүштүрүңүздөр. Биз силердин жаңылыгыңыздарды жар салганына ардайым даярбыз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз менен бирге болгон жалпы телекөрүүчүлөрүбүзгө ыраазычылык билдирели. Күн сайын кечки саат 19:00 20:00 чейин КТРК спорт каналынын арена программасын бирге көрүңүздөр. Балким сиз сүйгөн спорттун түрү жөнүндө кеп кылып калышыбыз мүмкүн. Бүгүн кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков болдум. Эмне дейбиз? Ар бир коштошуунун аягында сөзсүз түрдө жолугушуу бар. Ошол жолугушуу мүнөттөрдө амандашканча.